бюджеттик негизде 186 бюджеттик орунду 2 тур менен абитуриенттер тапшырып, өздөрүнүн документтерин тастыктап буйрук чыгардык. Негизинен Ош технологиялык университети мамлекетибиз үчүн инженердик, адистиктерди, технологдорду, экономисттерди даярдап келет. Студенттерге жеңилдиктер берилген. 50%, 70%, 20%, 15%. Оштун тандаган себеби бунун лаборатория адистиктери жана практикага чыгышы, токтоолук эске аппарат кеген жана өзүңүздөргө белгилүү болгондой Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан бекитилген буйруктун негизинде 2023 жылдын 17 июлунда жалпы эле Кыргызстандын жогорку окуу жайларында биринчи тур башталды. Мына бүгүнкү күндө 2 тур аяктап, бүгүнкү күндө 3-чү тур башталып атат. Биздин Ош технологиялык университетине 259 бюджеттик орун план боюнча бекитилген. Ошондой эле 2225 орун контракт негизде биз кабыл алууга план бекиткенбиз. Бүгүнкү күндө 2 турдун жыйынтыгы боюнча бюджеттик негизде 186 бюджеттик орунду 2 тур менен абитуриенттер тапшырып, өздөрүнүн документтерин тастыктап буйрук чыгардык. Мындайча айтканда жалпы кабыл алуунун 70%ын аткардык. 3-чү, 4-чү тур алдыбызда турат. 30% ошол 3-чү, 4-чү турдун жыйынтыгы менен биз толуктайбыз деген үмүттөбүз. Бюджеттик негиздеги студенттерди кабыл алып бүткөндөн негизинен контракттар бүгүнкү күндө азыраак болуп атат. Мен ойлойм, ушул 3-чү турдан кийин контракттык негизде абитуриенттерди тапшыруусу көбөйөт деген үмүттөбүз. Биздин университетте негизинен 7 факультет иш алып барат. 7 факультетте 40'тан ашык багыттар, ошондой эле адистиктер бар. Бул факультеттерди айтып кетсем, табигый техникалык факультети, архитектура жана курулуш факультети, кибернетика жана маалымат технологиялар факультети, энергетика факультети, автоунаа факультети, технология жана жаратылышты пайдалануу факультети, ошондой эле экономика жана башкаруу факультети. Андан сырткары биздин университеттин курамында гуманитардык технологиялык коллеж бар. Гуманитардык технологиялык коллежде бүгүнкү күндө 30 багыт боюнча адистиктер даярдалат. Азыркы күндө алардын графиги бир аз өзгөргөн. 3 турдан турат. Биринчи тур 20 июлда аяктады. Бүгүнкү күндө биринчи турдун жыйынтыгы менен 578 абитуриент гуманитардык технологиялык коллежге өздөрүнүн документтерин алып келип, тастыктап окуйбуз деген макулдуктарын беришти. Бүгүнкү күндө 2-чү тур жүрүп жатат. Жогорку окуу жайга тапшыруу үчүн кандай документтер керек? Биринчи негизинен биз азыркы мен жанымда турган делону ачып силерге көрсөтүп коеюн. Диплом бул экинчи жогорку окуу жайына кайра кайталап тапшырып атат. Мынакей жогорку диплом менен андан кийин сүрөт 3-4 размерде 8 штук, паспорт копия, ата энесинин паспорт копиясы керек, военный билеттин копиясы керек. Болду негизинен ушулар. Андан кийин окууга тапшыруу үчүн биздин оштуунун сайтына регистрация кылышат, онлайн регистрация. Ошол регистрация кылгандан кийин биз өзүбүзгө студентти каттап, өзүбүзгө 8 сентябрда приказ чыкса, август аягында студент болуп катталып берет буюрса. Бирок диплому жок биринчи курсага келгендер? Диплому жок биринчи курсга келгендер ОРТ менен ЖТР'нын негизинде балл менен келет, 110 баллдан биздин факультетке. Аларга деле ошо азыркы эле кайсыл документтер кеткен болсо, паспорт копия, приписной копия, анан катетинес паспорт копиясы, сүрөт 3-4 размерде 8 штук, аттестаттын оригиналын алабыз. Болду ошол эле. Башка адистерде жанагы мурда экзамен жанагы тапшыруучу эле баягы справка 086-лар азыркы учурда алар жок. Курстарга 33488 сом, архитектура багытында курулуш тармагында 30930 сом ушундай болуш керек. Заочный тапшыра тургандарга 27830 сом. Мен ушу Ошту коллежинин энергетика адистигине тапшырайын деп жатам. Анткени мен өзүм атам дагы 25 жылдан бери энергетик болуп иштеп келет. Ошон үчүн атам кесибин аркалап жана өзүм дагы кичинеден бери кыялым ушул Оштун тандаган себеби бунун
лаборатория адистиктери, жана практикага чыгышы токтоолу кесик аппараткен жана бул жерде ош песке, ош теске, ошол жака барып келебиз деди. Өзүм эки агам бар, алдагы энергетика окуган жана өзүм атам биз үй бүлө боюнча энергетик тармагында иштешет баары. Чоң агам, экинчи агам жана өзүмдүн апам дагы энергетика тармагында иштейт. Карасу районунан келдим. Кайылга лингвистика боюнча тапшырайын дедим, тил үйрөнөйүн деп. Эмне себептен орус тилин тандадым? Бизде бардыгы эле орус тилге тапшырышкан, акамдар, эжемдер орус тилге тапшырган үчүн ушул орус тилин өзүм дагы тандадым. Орус тилге тапшырсам менде өзүм багытым боюнча Кореяга чыгышым мүмкүн. Анан кийин өзүм боюнча жакшы неме кылсам компьютер боюнча жаңы немелерди ачсам болот экен, программаларды ачып, ошол себептен өзүм каалап, чет мамлекеттерге чыгууну каалап, орус тилин тандап, ушул факультетти тандадым. Мен Каралжы районунан келдим. Автомобиль транспорттук техникалык тейлөө жана оңдоого тапшырдым. Эмне деген мага ушул автомобилдерге кызыгам, ошолорду оңдогон жага автомобилге кызыгам. Балам ушул кесипти жакшы көрөт өзү негизичи. Окуп жүргөндө деле баягы каникул убагында деле барып бирөөгө жардам берип иштейт да, ушундай жакшы көрсөтчү ушул кесипти тандап келдик. Себеби ушу бизге жакты. Кантрагы канча кейин эмне себептен орус тилин тандадыңыздар? Балам өзү тандады, өзүнө жаккан кесипти окуса, ошону сүйүп өкүндөп кетип атат, анан башка кесипти тандаса, мисалы окуй албайт деп ойлойм. Тандадан контрагы 19600. Аз эле кой, эми жакшы немесе бир кесиптин ээси болсо жакшы эле болот го деп ойлойм. Технологиялык университетине сиздер айтып кеткендей, быйылкы жылы күзүндө 60 жылдык юбилейибизди белгилеп атабыз. Чындыгында ушул 1963 жылдан бери негизинен Ош технологиялык университети мамлекетибиз үчүн инженердик адистиктерди, технологдорду, экономисттерди даярдап келет. Артыкчылыгыбыз ушул түштүк жер, Кыргызстандын түштүк жергесиндеги жападан жалгыз бул технологиялык анан техникалык багыттагы адистерди даярдоочу университет болуп эсептелинет. Андан сырткары эми биздин университетибизде башка окуу жайларда эле электрондук китепканабыз, студенттик жатаканабыз 400 орунга 400 орунду жатаканабыз бар. Анан сырткары микс деген компьютердик борборубуз, студенттерге керектүү болгон бардык шарттар түзүлгөн. Бул биздин университетте 13-жылы жылы түзүлгөн Корей окуу борбору бар. Ушул жерде биз ушу бизге тапшырып, бизге келген студенттерибиз корей тилин үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк алып, ошонун негизинде эгерде тесттен өтө турган болсо, Кореянын бир нече университетине барып окуп келгенге мүмкүнчүлүк алат. Андан сырткары Конфуций Кытай борбору бар. Бул Кытай борборунда деле ошол бардык бизде окуп жаткан студенттерде ошол Кытай тилин үйрөнүүгө, бекер үйрөнүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Артыкчылыктар катары мына ушуну дагы белгилеп айтып кетсек болот. Ошондой эле бир нече сырткы чет өлкөлүк окуу жайлары менен атай кетсек, Өзбекстан Республикасынын бир нече шаарларында жайлашкан окуу жайлары менен дагы келишимдерибиз түзүлгөн. Келишимдин негизинде биздин студенттерибиз 1-курстан 4-курска чейинки окуган студенттерибиз ошол жерге барып 1 жылдык же болбосо 6 айлык академиялык мобилдүүлүк менен окуп келгенге мүмкүнчүлүк алган. Өзбекстан Республикасы, Казакстан Республикасы, Россия Федерациясы, Кытай Эл Республикасы, Корея Республикасы менен ушундай окуу жайлардын ортосундагы меморандумдар анан келишимдер түзүлгөн. Негизги университеттин бюджеттин контракттык негизде окуган студенттер түзөт. Алар үчүн Кыргыз Республикасынын токтому бар. Мына ошо токтомдун негизинде ата энесинен айрылган бир нече категориялар бар. Биринчи, экинчи эмедеги
инвалидтер үчүн, дагы бир ошолошон категориядагы студенттерге жеңилдиктер берилген. 50%, 70%, 20%, 15%, ар түрдүү пайызда. Бул үчүн университетибизде атайын комиссия иштейт. Жеңилдиктер боюнча комиссия иштейт. Ошол комиссияга документтер тапшырылат дагы, ошонун негизинде ошо пайызды көрсөткүч менен жеңилдиктер берилет. Жалпы студенттерибиздин саны азыркы учурда 14 000 студентти түзөт. Мунун ичинде чет элдик студенттер бар, Кыргызстандын студенттери бар.